Kazakistan menen Kırgızstandın çegarasında jaygashkan ak tilek ötkörmө бекетинде кезек күткөн жүк ташуучу унаалар жок. Эгерде айдоочулардын эсеп фактурасы жана тиешелүү документтери болсо, көйгөйсүз чегарадан өтө алышат. Ал эми чегарага зарыл болгон кагаздары жок жүк ташуучу машиналарды тыгын жаратпоо үчүн өткөрмө бекетинин аймагына токтотпоо эрежесин киргизишкен. Учурда бир суткада 200-250 чейин унаа өткөрүлүп, адаттагыдай штаттык режимде иштеп жатышат. 2022 жылдын 26 февраля карата Кыргыз-Казак чегарасында ахвал туруктуу, оор ташуучу, жүк ташуучу машинелер штаттык режимде өтүп жатат. Саатына 10-15 машина өтүп жатат. Суткасына 200-250 чейин. Бул мурдагы күндөргө карата даже көбүрөөк өтүп жатат. Эч кандай чегара кызматынан биздин посттун тоскоолдуктар жок. Буга чейин Россияга багыт алган айдоочулар бир апта бою өткөрүү бекетинде кезек күтүшкөн. Ал аралыкта кээ бир жашылча жемиштерин мөнөтү өтүп, төгүп салууга аргасыз болушкан. Тескерисинче азыр айдоочуларга жакшы шарттар түзүлгөнүн белгилешет. Калейку прошел довольно быстро. Мен транспорттук компанияда айдоочу болуп иштем. Жолубуз ачык болуп, кезегибиз тез эле келди. Бир суткадагы турган жокпуз бул жерде. Казакстан тарап жеңилдиктерди берип, машиналарыбызды текшеришпей калышты. Тиешелүү документтерди көрсөттүк. Электрондук эсеп фактураларын, койгон талаптардын баарын аткардык. Жакынкы убакыттарда чек арадан өтүп, жолумду улайм деген үмүттөмүн. Ак тилек автожол көзөмөлдө өткөрүү жайындагы маселе боюнча 15-16 февральда Алматы шаарында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Арызбек Кожо İş сапарын алкагында эки өлкө ортосундагы кызматташууну жана кыргыз-казак чегарасындагы көйгөй боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Жыйынтыгында жүк ташуучу оор автоунааларга жеңилдиктер каралып, бир катар эрежелер киргизилген. Жакында болуп өткөн Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынында да чегара маселеси талкууланган. Мурда мына өзүңөр көрөт, байкап атасыңар, жүк ташуучулар тоскоолдуксуз өтүп атат. Кимдин колунда ошо электрондук шот фактуралар бар болсо, ушул учур менен пайдаланып мен ушу биздин жүк ташуучуларыбызды экспортерлорду чакырып кетет элем. Өзүңөрдүн ушу жүк ташуучуларды даярдап атканда, машинелериңер даярдап атканда электрондук шот фактураларыңарды колдоо, ушу водителдерге ушу документтерди берсеңиздер. Анткени ушу границага келип күтүп отурушат да, качан документтер колдоруна алып келишет, ушу кичине тоскоолдук өзүбүзгө эле тоскоолдук жаратып жатабыз да. Азыркы учурда ушу биз ГАИ кызматкерлери менен жана салык кызматкерлери менен сүйлөштүк. Бүгүнкүдөн баштап атайын контроль жүргүзүлөт. Андан да тышкары мына кечээ Евразиялык ушул өкмөт башчыларынын отуруму болду. Ошонун алкагында Казакстандын жана Кыргызстандын өкмөт башчылары жолугушуп, ушу биз бош контейнерлерди өткөрүп жаткан унааларыбыз ушу ак жолдон өтүү шарттарын өтүү жоболорун мындай келишимге келиштик. Азыркы учурда ушу биздин чегара кызматкерлерибиз, чегара кызматынын башчылары ушу казактардын визавилери менен сүйлөшүү жүргүзүлөт. Ушу бош контейнерлерди алып бараткан жүк ташуучуларды ушу ак жол өткөрмө пунктуна жиберебиз. Бош унаалар өтүп бараткандарды кем булун өткөрмө пункт корпусуна жиберебиз. Ошо биздин ак тилек пункт пропуск кичине тыгындарды жок кылыш үчүн да. Ички иштер министрлигинин жана салык кызматкерлери менен биргеликте атайын жоолордун негизинде чек ара аймагындагы жүк ташыгандарга текшерүүлөр болот. Ал эми бош унааларды тыгын жаратпоо максатында башка көзөмөл бекеттерине жөнөтүлөт. Сарагүл Полотова, Руслан Бариненко, ЛТР, Жумасерип.